Assalamu alaikum урматтуу кыргыз элим, урматтуу аталар, апалар, ага энеже, карындаштар. Кече түнү Залкар акыныбыз, акындардын акыны Элмирбек Иманалиев агабыз бул дүйнө менен кош айтышып, түбөлүк акыретке кеткен экен. Төкмө акын, обончу, ырчы Элмирбек Иманалиев 1978 жылы 17 январда Токтогул районунун Өзгөрүш айылында төрөлгөн. Элмирбек Иманалиевдин төкмөлүк өнөргө болгон кызыгуусу мектеп жашынан эле башталган. Алгач 6 класста окуп жүргөн кезинде эле колуна комоз алып, калың элдин алдына чыгып төккөн экен. Муну көргөн төкмө акын Тууганбай Абдиев жаш талантты борборго алдырган. 1993 жылдан бери Айтыш республикалык жана эл аралык фестивалдардын баш байге ээси болгон. 2016 жылы Кыргыз Республикасынын эл артиси наамын алган. Эмгек жолун чыгармачыл өспүрүмдөрдүн республикалык Сейтек борборунда иштөөдөн баштаган. Кыргыз улуттук филармониясында Чүй облустук драма театрында эмгектенген. Учурда Айтыш коомдук фондунун акындар мектебинин устаты болчу. Ырчы, обончу катары Булбулум, Аруу затым, Жалгыздыктан тажап бүттүм, Коштошуу вальсы, Мунарым, Балкыма чыгармалары менен белгилүү. Аттиң 2020 жылдын 20 апрелинде 42 жашында бул дүйнө менен кош айтышып кете берди. Залкар акыныбыз Элмирбек Иманалиевдин элибизге, эл башчыларыбызга арнап төккөн ырлары кыргыз элинин жүрөгүндө кала берет. Алла таалам бул акыныбызды өз мээримине алып, кабырын нурлуу кылсын. Жалпы кыргыз эли сиз үчүн Куран окуп, сиз үчүн дуа кылабыз. Жаткан жериңиз жайлуу болсун. Айтпаймын ғанаңа қыз еліме Анседа құлдақ түргіді армандан шыққан кебіме Үйретпейм ақыл еліме үмітін құлдақ түрсе дейм Біраз үшкіріп айтқан кебіме Чындығы болса сөзімдің чын қуат болсын еліме Дегенің рас улым деп дем қошсын қалқым деміме Жалғаны болса сөзімдің дөдірөгөн бір ырчы жөнеле дөргөн екен дегілей Қырғызым ғана қырғызым Кыргыз атка конгону телегеyi тең болгон теңир деген эл болгон балдары батыр шер болгон бар пейили кең болгон ордосу көркөм гүл болгон ойроткон аты түң болгон санжыргасы сан болгон санасы баштан аз болгон кадырың артык зор болгон касташканы кор болгон багынан баркы зор болгон бардык ишиң оң болгон жортуунда жолу шыр болгон жомогу санаттыр болгон казатта жолу шыр болгон чиркин казалы санаттыр болгон жайыттары бир болгон жаатташкан анда ким болгон өрүштөрү бир болгон өз өзүнчө ким болгон жабагысы мингисиз жардыбайы белгисиз кунантайы мингисиз кулу бийи белгисиз аралаш айыл кон чекен адилет түң эл башың айтканындай болчу экен канатташ айыл кон чекен касиеттүү карысы кандай айтса болчу экен калк башынын ишинен эй ал кезде калк көңүлү тойчу экен тогуздап гана малын айдашып тоосун бирге жайлашып алты саммалын айдашып адырын бирге жайлашып ынтымагың адаты дилде болгон эмеспи ырыскысын насиби бирге
бирге болгондой эмеспи. Үлүшү бирге үй бөлөк бүлдө болгон эмеспи. Карасаң азыр андай жок, аттың каланы тургай электи. Бизге бабалардан не калды? Макал санат бир калды, манас айткан тил калды. Каада салты бир калды, казал айткан тил калды. Кара кечте гүл калды, кадырын айткан күн калды. Жамандын буту баспаган, жайкалган нечем төр калды. Арамдын буту кечпеген айдың чалкар көл калды. Жазы менен күзү бар, жаннаттан артык жүзү бар. Кышы менен жайы бар, кызыктуунун баары бар. Кымбатыдан артык жер калды. Анда жерибиз дагы үлгелең, элибиз дагы үлгеле. Жан багарга жай издеп, кыргыз жат элде качан жүрделе. О, дүйнө кайран биздин, бабалар. Санаганың сары пул кыйын болсун дебеген, сана түшүп башыңа кыйын болсун дебеген. Ойлогонуң 10 күндүк буюм болсун дебеген. Оомат кетип башыңдан кыйын болсун дебеген. Саксаң дагы батыштын бийиң болсун дебеген. Сандырагың алардын ырың болсун дебеген. Үрөйүңдү учуруп үргөн итин тукуруп, үстүңөрдөн башкалар кыйын болсун дебеген. Азыр өзгөнүң өздөн жогору койгондугуң билбейсиң, өзөгүңдү митедей соргондугун билбейсиң. Өз жериңде мусапыр катыгын болгондугун билбейсиң. Санжырагана саната эргетти. Сапаты тайып сын кетти, жалганы калып чын кетти, жамагы калып ыр кетти. Кадыры тайып барып кетти, кайран элден нарып кетти. Жарчылар жалган сүйлөдү, жалпынын зарын билбеди. Төрөлөр төрдү булгады, төбөлдөр элден уурдады. Кысыремден май кетти, кыйындардан шай кетти, кыргызыңдан жай кетти. Жаттан карыз көп алды, жан кештилер жеп алды. Бөлөктөн карыз көп алды, бөрүлөр бөлүп жеп алды. Эми жаттан алган карызга жарыдык деп айтабыз. Жакшылап аны түшүнбөй жашообуз жыргал болду деп жаркылдап жүрбүз канчабыз. Башканын кылган кайрына байыдык деп айтабыз. Машине минип там салып марыдык деп айтабыз. Мекенди коюп күрөөгө менчиктеген дүйнөнүн элим мээнетине бир күн тартабыз. Азыр башчылар элдин баштабай, бар милдетин актабай, чоң-чоңдоп турат алсызга чоңдоруңа деп сактабай. Ойрондору кутурдуң ойлободу кусурду, эл башылар эсирдиң эстебеди кесирди. Чечилчүң иштер сот менен чечилип келдиң, ок менен өйдө жактан ар кетти, өкмөттөн ал кетти. Өз дегенибиздин колунан, өз жерибиздин боорунан, ой, ошо өмүрлөрө өчүп кан кетти. Ошоң үйөрленгөн дүнүйө жүрүп кетип баратат, алдуулары алсызын сүрүп кетип баратат. Шамүйүз букалар сүзүп кетип баратат, кыргыз көчү кылдырап жүрүп кетип баратат. Кыңшылаган иттериң үрүп кетип баратат, кыйшактаган арамдар күлүп кетип баратат. Үй бүлөлүк саясат үзүп кетип баратат, жаттан алган карызды жаш келечек урпакка үйүп кетип баратат. Аны ойлосом кайран ичой, туугандар күйүп эле кетип баратат. Çirkin güyüvele güyüv
болдук, шер балдарыбыздан башкабыз шерменде болбой ким болдук? Азаптуу турмуш айынан атылган кимдер? Жаш балдар алты санаман акча мол кайрелең ак үйдөн чыгат качкандар. Биз кылып койдук баарын деп эртеси билегин түрүп чыгышат бийликти көздөй шашкандар. Мерт болгон кимдер? Жаш балдар мээнеттин арбын тарткандар. Менсигендер ким десең кайреле менчикке көптү баскандар. Казыны кыя кескендер, казнаны чогуу жешкендер, канга молу колум алгандар, каптап акчаң алгандар, канды мактап калкталдап катарлап базар салгандар, кайкалап коюп жүрүшөт, каржы алган элдин андайлар ошо кайгысын качан билишет. Кампасы канаң арамо Толгондор шорду билеби, колумда жокту кемсиндип, тойгондор шорду билеби. Кайсы доор болсо да канды жандап, калкталдап соргондор шорду билеби. Кебек бар жерде келемиш, таруу бар жерде таранчы, ошо болгондор шорду билеби. Партия болгон болушуп, папкелеп менен согушуп, пачкалап акча чозушуп, папкелер менен согушуп, аркы терки турушуп, абысындай урушуп, Акаевдин доорунда сен жүргөнсүң деп айтып, Бакиевдин тоюнда сен жүргөнсүң деп айтып, жаныңды жебе кысталак мени менен кошулуп, сен деле тең жүргөнсүң деп айтып, кабыш ибиттей тукуруп, кайран кыргыз журтунун касиетин учуруп, арбактарга жамынып актанганда не пайда, жаат жатка бөлүнүп жактанганда не пайда. Ала кандай кыргыз эл ар кимиңди билишет, манас болуп кеткен сибей чиркин мактанганда не пайда. Өмүрүң гана таппай өлгөндөр, өрт жутуп турат көргөндөр, өлгөн менен бир кетпейт, өкүрүп барып көнгөндөр, өлүмдөн да бакыт издешер, өлгүр өкмөт болуп көнгөндөр. 2 миллиард кайда деп бирөөлөр жүрөт соттошуп, 50 гектар жерде элеп бирөөлөр жүрөт топтошуп, 2 метр жерде элеп бирөөлөр жатат окко чууп, муздаган аяк үй денеси тигинде музей келе турат окшошуп. Топурак көрбөй тойбос көз дүйнөдө токтолбойт экен жутулмай, бирөөнүн ойлоп бактысын бирине бирин тукурмай, көз эмелдеген кыргыздын ай ошо көрөр эле күнүң ушулбай, эл даткандардан кутулуп эми жер баскандардан кутулбай. Катуу сөзгөн арданбай, калыстык сөздөн тайманбай, кайышпай келген элден биз, капсалаңа түшсөң аргандай, кайраттуу калкым бекем бол, кагылам журтум эсен бол, ошо кайрадан кайраң алданбай.